Мен да аябай кубанычтамын. Чындыгында бул «Ихлас» курулуш компаниясы акыркы 5 жылдын ичинде Кыргызстанда эң алдыңкы курулуш компанияларынын бири болуп калды. Бул биринчиден, сапат жагынан, дизайн жагынан, архитектура жагынан адамдарга, жашоочуларга жакшы шарт, ыңгай түзүп берет экен да. Баягы беговая дорожка, детская площадка, мисалы, озеленение дегендейчи. Анан азыркы 21-кылымдын адамдары башкача эмеспи, заманбап жашоого баардык шарттарды түзгөн бул «Ихлас» курулуш компаниясы деп мен баа бердим да. Биздин тандообуз «Ихлас» курулуш компаниясы эмне себептен болгону: ар бир квартиралардын планировкалары аябай ыңгайлуу, аябай туура планировка болгон. Ошол жагы да аябай бизди канааттандырды да. Анан биз аябай кубанычтабыз. Баягы Кудай айтат го, жашоодо тилеген тилегиңе жет дегендейчи. Биз бир тилектерибиздин бири ушул «Ихлас» резиденциядан батирлүү бололу деди элек. Тилегибизге жетип, кичине кубанычыбыз койнубузга батпай баратат.